Уктулуу балалык балат 2024 мына ушундай аталышта Лейлек районунун акиминин майрамдык иш-чарасы болуп өттү. Жаңы жылдык салтанатка Лейлек районунун акими Канымет Осмонбеков баш болгон, жергиликтүү жетекчилер жана район аймактарынан келген 130 мыкты окуучулар катышты. 23-cü жыл. Алтан жакшы жыл болду. Биздин мамлекетибизде тынчтык болду. Ошол мамлекетибиздин ичинде Лейлек районубузда силер окуп алган мектепте жакшы ийгиликтер болду. Чек арабыз тең болду. Сага бөлөнүм. Майрамдык иш-чаранын жүрүшүндө балдар үчүн майрамдык дастаркон жайылып, жаңы жылдык белектер берилди. Андан соң Баластан балдардын чыгармачыл борборунун таланттуу чыгармачыл окуучулары тарабынан концерттик программа тартууланды. Балдарга арналган бактылуу балалык балаты 2024 аталышындагы майрамдык кече келген окуучулардын купулуна толду. Бүгүнкү балаты сонун болду. Жакты мага. Ушу классташтарымдын жаңы жылы менен куттуктаймын. Асылкан Махамат кызы, Бакыт Саитов, Алтын Бешик жаңылыктары. Жаңы жылдык маанайды утурлай Баткен районунун Карабулак айыл аймагынын Бужум айылында 8 жаш жеткинчек президентти жана облус башчысынын жаңы жылы менен куттуктап кат жиберишкен. Балдар эңсеген кыялы орундалып, президент Садыр Жапаровдон жана облус башчысы Абдикарим Алимбаевден майрамдык катка жооп катары чакан белектерди жиберишкен. Бүгүн балдарга арналган өлкө башчынын белектери өз дарегине жетип кубанып турушкан чагы. Майрамдык белектерди балдарга район акими Учкунбек Жоробаев тапшырды. Дагы максат жаш жеткинчектердин маанайын көтөрүү, балдарга болгон камкордукту арттыруу болгон. Президент болсун сен дагы. Атың ким? Анас. Молодец. Жаңы жыл келе жатат, эшик ачып, ааламга жаңы-жаңы бакыт чачып, адамдардын кунак тартып көңүлдөрү каалашат бири-бирине жаңы-жаңы бакыт. Жаңы жыл жаңы максат өчпөстөй келе бер, баарыбызга бакыт.